Ассалому алейкум, ардактуу Ош реклама YouTube каналынын көрүүчүлөрү, жалпы мекендештер, кандайсыздар? Ден соолук иштериңиздер жакшыбы? Бүгүн мен сиздерге Ош рекламанын бул чыгарылышында Ош шаарынын өтө сонун жеринен орун алган, тактап айтканда, Ак Тилектен сатыла турган 6 сотук тегиз жер тилкесин тартып көргөзүп, бүт баардык маалыматын алып бермекчимин. Анда назар салыңыздар, мен сиздерге даректерин түшүндүргөнгө аракет кылайын. Азыркы учурда мен Ош шаарындагы мына ушул Ак Тилек микрорайонунда турам. Бул жака кантип келем дей турган болсоңуздар, Западныйдын круговойун бүт баардыгыңыздар эле билесиздер. Мына ушул Западныйдын круговоюнан сиздер Ак Тилекти көздөй бул жака 2 километр түз жүрүп келгениңиздерде, бул жерде болсо Ак Тилектин экинчи светофору жайгашкан. Ошол Ак Тилектин экинчи светофоруна жетпеген жерде, жолдун сол тарабында мына ушул Коңурбаев Жума аталышындагы көчөнү көрөсүздөр. Ушул көчөгө кирип, бул жерден кайра сол тарапка бурулуп, ичкериге 150 метр түз кирип барсаңыздар, жанагы сатыла турган жер тилкесинин алдына барасыздар. Бара бериңиздер, маалымат беребиз, жакын эле. Көчөнүн атын түшүндүңүздөр. Ал эми ушул эле главный жол менен бул жака дальше кете турган болсоңуздар, бул жерде Ак Тилектин 52-номурундагы мектеби жайгашкан. Андан ары кете турган болсоңуздар, горбольница, бул тарапта болсо Ак Тилектин круговою жайгашкан. Так, достор, мен жанагы айткан көчөгө кирип, бул жака 150 метр түз жүрүп келгениңиздерде, бул жерде үч кайчылаш жол болуп калат. Ушул үч кайчылаш жолдун жанында, көчөнүн боюнда жанагы сатыла турган 6 сотук тегиз жер тилкеси ушул жерде жайгашкан. Азыр сиздерге сатыла турган жер тилкеси тууралуу бүт баардык маалыматын алып берген аракет кылам. Эгерде кандайдыр бир сурооңуздар пайда болгон болсо, ээсинин номери экранда жазылган, чалып, келип көрүп, толук маалымат алып кетсеңиздер болот. Жол тараптан адрестерин түшүндүргөнбүз. Так, 6 сотук жер тилкеси, 11ге 8 болгон даяр фундаменти дагы бар. Көчөлөрүн көрүп атасыздар, орто кеңдикте жолдору, көчөлөрү асфальт, столбаларына прожекторлор орнотулган, кечиндеси жанып, көчөлөр жапжарык болуп, сонун болуп көрүнүп калат. Ушул эле үч кайчылаш жолдун боюнда жайгашкан. Көчө тараптан көрүнүшү мына ушундай. Чек арасы ушул жерден башталат дагы, мына ушул коңшусунун дарбазасына чейин болуп калат. Көчө тарабы мына ушундай пескоблок забор менен тосулуп, чек аралары такталган. Бул тараптарга болсо атайын бош орундук калтырып койгон. Себеп дегенде, бул жерге сиздер табитиңиздерге, чөнтөгүңүздөргө жараша воротаны коюп аласыздар. Бул жака болсо кичинекей эшик коюлат. Көчөлөрүн көрдүңүздөр, асфальт, столбаларына прожекторлор орнотулган, центральный жолго дагы жакын. 100-150 метр чыгып барсаңыздар, центральный чоң жолго чыгып каласыздар. Жери 6 сотук, жери тегиз, үч тарабында тең коңшулары жашайт. Эми Ак Тилекти билесиздер, өтө престижный, өтө элитный, сонун райондордун бири, бүт баардыгына жагат. Андыктан ушул 6 сотук жер тилкесин колдон чыгарбаңыздар, аракетти кылыңыздар. Жери 6 сотук. Бул тарапта болсо киргениңиздерде узун туурасы 11ге 8 болгон чоң фундаменти дагы бар. Төрт бөлмөгө ылайыкталып салынган. Ылдый тарабында подвалы дагы бар. Эки тарап менен, наркы тарабы менен дагы подвалына кирип чыксаңыздар болот. Условияларына келе турган болсок, бул жерде таза суу, газ, свет, канализация, бүт баардыгы бар, баардыгы центральный. Так, мына ушундай, достор. Үч тарабында тең коңшулар жашайт, бир тарабы болсо көчө тарапка карап калат. Так, дагы кандай маалымат берели сиздерге? Документтери бүт баардыгы так, кызыл китеби бар. Жердин ээси сиздерге өзү жакшылап закон түрүндө өткөрүп берет. Фундаменттерин дагы көрүп атасыздар, жакшы качестводо куюлган экен, бийик болуп турат кадимкидей. Подвалы дагы кеңири кең экен. Бул фундамент төрт бөлмөгө ылайыкталган. Эми өзүңүздөр кийин табитиңиздерге, чөнтөгүңүздөргө жараша каалагандай кылып үй салып алсаңыздар болот. Мектеп, бала бакча, магазин, городской больница, кафе, бүт баардыгы жакын, пешком эле барып келе бересиздер. Абасы дагы таза, тынч, эң негизгиси шаарга жакын. Негизи бул жерде эле шаар, эмне керек болсо бүт баардыгы. Бар. Сатып аткан себеби баарыңыздарга эле кызык болот, эмнеге сатып атат экен деп. Бул жер тилкеси жөн эле бош турат экен, ошол себептен сатыкка коюптур. Бир гана себеби ошол. Мына ушул жерди көрүп атасыздарбы, здание, үй, бул коңшусу болуп калат. Проект боюнча негизи ушундай экен, ушуну дагы эске алыңыздар. Так, колдон келишинче бүт баардык маалыматын берген аракет кылып атабыз. Беш кошкон эл, ак тилек, ар ким ар тараптан көчүп келген, андыктан эч кам санабай, кеңири ала берсеңиздер болот. Азыркы учурда ак тилекте пустой жер табыш кыйын, өзүңүздөр билесиздер, тапсаңыздар дагы өтө кымбат. Эми баарыңыздарды кызыктырган баасын айтайлы. Бааланды. Албетте эле соодалашуу болот, эгерде реальный клиент болсо, жердин ээси дагы жакшы эле түшүрүп берет экен. Вариант жолдору жок, только нак акчага сатылат. Достор, эмне дейбиз? Баарыңыздарга ийгилик. Шаардын өтө сонун, престиж, элитный району болуп эсептелген Ак Тилектен сатыла турган ушул 6 сотых жер тилкесин колдон чыгарбаңыздар, плюс фундаменти дагы бар. Баарыңыздарга ийгилик, сак саламатта калыңыздар.